Эй, укам, эмне болуп атасың, эмне? Э, ака, Керектирби? Короче, салондон тажадым, ака, чын. Ух. Эме кыламын, МТЗ 892 Белоруссия тракторун алып атам, ака. Мынаны карасаңыз, ака, жүргөнүн карасаңыз, звугун карасаңыз, ака, мына рульдарды карасаңыз, Өтө жумшак. Айда жыласпы, айда жыласпы, ака. Мынанын Айдай бересиң. Коробкасынын түшкөнүн карасаңыз, ака, сиз. Кадимкидей айдап жүрөсүң. Э, ака, мен кадимкидей айдайм, ака. Короче, мен буну нелери менен кошо алатам, ака. Мен буну азыр мына масса сасыларды полный өчүрүп коеюн. Бунун үстүндөгү эмелерди да көрдүңүз да, освещенияларды дагы. Жин экен го, э. Өтө жин, ака, мынаны караң. 892 труба МТЗ Белоруссиядан чыккан, ака, мотор, коробка, зың. Объему канча дейсиң? Мына баллондорду карасаңыз, 4 жети, ака, бул 4 жети. 4 жети. Чисто 4 жети, ака. Мына астындагы уланган жерлерин караң, аркаларын караң, полный караң, мына жерден мына глушитель, ака. Мына глушитель. Тракторлордун жийкиси ошондо, укам. TX 470 деген ушул, ака. Ух. Мынаны эмелери менен кошо алса болот, ака. Мына жерде огарык тартканы бар, ака. Аркасына илет, огарык тартат, ака. Мынаны чизил деп коет, ака. Чизил, э. Мынаны чизил деп коет, ака. Мунусу бар. Чизили бар. Общий комплект берилеби ушул? Полный комплект, ака, мына 5 талик кош, 5, 1, 2, 3, 4, 5. 5тик кош. Мынасы аңтарма кош, ака. Аңтарма. Аңтарма кош, кошту баягы жерде бир тарап айдай турган. Болду. Мына агат, Агат. Агат ала турган. Акушник деп коет. Жөөк деп коет муну. Жөөк ала турган деп коет. Мына болсо бул Мала. планерка. Баягы жери кыйшак, мына Кыргызчасы мала. өңүл бар го, кыргызчасы мала. Планерка бул оор болот да, баягы мала бар го, обычный мала бар го, одон оор болот бул. Бул оор болот дагы, эме кылат. Жерди тегиздеп дагы кетет. Мындай кыйшак жерлерди, өңгүл дөңгүл жерлер тегиз кылып берет. Кыскасы, бунун баасы 1.8 коюп атабыз буга. 1.8. 1.8. 1.8 кеми бар. Дагы кеми бар, баалашасыздар. Бунун эң плюс жери кыргыз номерде. Чуйский номер. Техпаспорт бар буда, юридический таза өтөт адамдарга. Мынаны карасаңыз, ака, сиз баллонду, ака. Баллонду карасаңыз, ака, мына баллонду. Сен менен тең. Мен менен тең, ака. Мынанын бул кутан экен эле да. Мынаны караң, аркаларынын тазалыгын караң, ака. Бул машина ушул жерде эле турат. Трактор башка адам айдабайт мунучу. Мына Беларусь деген штамптары менен мына жерде баягы Заводской, укам. Заводской да, бул завод, ака. Заводдо кандай чыккан Ооба. ушундай. Ошондой полный поворотник, соворотник, мыналардын баардыгы иштейт. Мына эмнеси, укам, мына? Желдейби бул? Бул Компрессор. баягындай компрессор да бул. Жел топтойт. Компрессор, жел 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 топтойт. Ошондой да. Receiver деп коет, а? Мыналары дагы иштейт, аркасында дагы прожектор бар. Кыскасы, полный сбор сатылат, ака. Өзүңүз дагы бир оюңузду айтыңызчы, ака. Эмне Сатылат, а? Э, укам, мен тан бердим биягынан. Тан бердиңизби? Тан бердим. Бирок буга чейин бирөө жарым тракторду реклама кылбаса керек эле, ака. Мынаны карасаңыз. Айт жыласа, мынантип жатып алып, мына жерге көк чайдан коюп алып, уруп, а? Чөптү орот. Эме мындай кыласыз да, ака. Мындай отуруп алып, чөнтөк кол кир, май, колчу. Элестетсеңиз, кол май. Чөнтөктөн акчаны мынаны алып чыгасыз дагы, долларлар, только доллар. 1 гектарын 100 доллардан урасыз да, а бүгүн 30 гектар болуп калды, жетим жаман аз болуп калды деп 3000 долларды эсептеп туруп, 100 долларды мэ, солярка алып кел деп бирөөгө берсеңиз, уруп солярка алып келет. Жалдырап мынандай өчүрүп да турушат адамдарчы. Э, мына элестетип Трактористтер авторитет деген. Азыр трактористтер сила болуп калган, ака. Болду, эсеп. GX 47 LX 570 же 200, 300касы бар адамдар азыр авторитет эмес, ака. Трактору бар адам. Трактору бар адам авторитет азыр, ака. Жалдырап келет, үйүңө чейин келет. Ака, ананы оруп берип коюң, ака, мынаны пресстеп берип коюң, мынандай кылып берип коюң, анандай кылып берип коюң. Легендарный болом дей тургандар болсо, ушул трактор силерге өтө жакшы вариант болот. Алыңыздар.